Жеңе, ойлоп карасам шунчалык адамдар мас болгон экенбиз, эмне кылганды деле билбей калган экенбиз. Бир адамдын баалуулугу, бул сөздүн баалуулугу, баланын баалуулугу, баалуулуктар толтура сыртта калып биз мынакей. Эптеп эле кредит алып эле ошону ар кимдин тойго пара берип, ар кимдин чорный кассасына пара берип, кайра бир күн өзүңө чорный касса кыла коюп, ошолор топтоп кайра кредит төгүп эле адамдар ушинтип жашап калган эле жеңе. Чынын айтсамчы, ушул оорудун келгени кечип бул оору мындай эле кабыл алып атам да. Бул оору мурда биз өзүбүз оору эдек да жеңе. Азыр бул оору эмне болду? Оору эмне? Оору да өлүм келсе өлөбүз, мына ушул оору тийип өлсө өлөбүз. Али таяк жүрсөң таяк жөөнүн мааниси ушул болду. Адамдар тобо акылдым жеңем, ушунчалык бир башкача болуп калган эделер, ушунча көрүп алып мен жаман коркот элем. Кудай ушу бир жер тербеп болуп бир адамдарды бир эме кылат болуш керек, мынчалык эле калбайт депчи. Адамдар кийергечи мындай эчтеке таппай калып, мынандай кымбат кымбат бар го, мына шубалар жөн эле мындай эле кийип калышты эле да. Ол 45 миң сомдук шубаларды элдер уже алмаштыра баштаган эле. 70 миң сомдугунан алайын, 100 миң сомдугунан алайын, бул мындайыраак болуп калды уже депчи. Көйнөктөрдүн түрүнү кие деделер. Ар бир тойго, ар бир кафеге, ар бир шернеге, ар бир отурушка башка көйнөктөрдү кийип барышат эле, ар башка ар башка. Мунуңузду кербейсизби десең, жок, муну көрүп койгондор. Көрүп койгондор. Ким көрүп койду? Өлүп кетсин өлүмдү көрөндөр. Ким көрүп койду? Ошол мына көйнөгүмдү көрүп койду да элдер. Буну көрсөм уят. Мына кийип кимге көрүнөт азыр? Көрүнсүндөр. Турган кийимдерди кийип алып үйлөргө көрүнсүндөр ошол. Бир жол пут кийимдерди бир алганы 4-төн 5 сана. Ону каякка жыртат да түшүнбөймүн. Кыйналган адамдар кыйналып эле жашап жатат. Жашады. Мына бул ушунчалык баягы ич бир таппай калсалар чыга калып тырмактарын барып 500'ге боятып, каштарын 500'ге боятып, кирпиктерин 500'ге койдуруп, беттерин чоңойтуп кишинерди 500'ге кылдырып келет элдер. Шолордун тырмактарын жеп, каштарын жеп, кирпиктерин жеп жатсын эми. Талаада калды. Элдин баардыгы ушундай болуп кеткен эделер. Ол көтүдө барыям ушундай деди, жогу да ушундай кылат эделери. Шундай бир тоба кыла турган заман келди жеңе, бир шунчалык, бир бул да бир акыр замандын бир эскертүүсү эле болуп атат да, бир эсиңе кел деген эле. Баягы шуба кийишип алып ояк баякка кыйшаңдап өтөт, сенин үстүңдө кытайский куртка дагы эле, булар мурдагы чыккан курткалар деп алып ояк баякка өтөт, бияк баякка өтөт. Тойго бир кийген көйнөктөрүн кийбей калды. Умурага барып алып туруп эле жеңе, бир умураны деле бир оюнчук кылып алды да, барып алып ибадат башка жок эле, магазинде ашып эле, магазинде ашып эле, семтире эле магазинде ашып калды. Аллах таала ошо ажап кылды, ошо келгендерди жана ушундай оору берипчи. Ушу магазинде ашкандар оору да болсо болду. Ар жерде магазинде ашып эле экекиден төрттөн самтырашып же тил билбейбиз, барып алып калып эле ояк бияктан унун алып, о паланчы 500 сом берди эле, ого муну алып алайын, түкүнчү 1000 сом бергенде чай ичти, ого муну алайын деп эл көрсүн болуп кетти элек. Ажап болду, мына бирин бири көрө албай калды. Шунчалык мен билбейм, ушуга сүйүнүп отурам. Дагы өкмөт бизге бир ар бир адам эшигине бир кабын менен 5 литр майдан тиштеп, ар бир айда шуну гана жеткиресиң деп туруп, ушул карантинди 1 жыл кылып коюш керек да. Ушу 1 жыл кылганда адамдар ушунчалык билети да, бир тамактын кадырын дагы, башканын кадырын дагы, кийимдин кадырын дагы, бул умуранын кадырын дагы, башка тойдун кадырын дагы. Ал мына тынбай мына чоңойдан ошко келишип продукта кылып кетишип бала бар бей, отуруп ушу чоңойдагы продуктыларын алып ынтымакташып жей бербейт. Кыйналган адамды көрбөй калды, пулу жок адамды тойго чакырбай калды, бул алып келе албайт деп күндө бириге бири эрегишип калды. Тойго жөнөгөндөрдө жеңе билесизби, тойго кетип атканда бул бирөөдүгө барып, мына пулум кошумчасын кошуп жеп ичип ойноп келейин дагы, дубамды берип келейин деп эч ким барбайт. Эртең мен той өткөрөм, мен кандай кылып дастурун коет экенмин, могу дастурун көрүп келейинчи деп барышат. Ажап болду биздикилер. Кудайым ушундай көрсөт, мына ушундай өзү айткан адам, Аллах таала айткенда, мен сени ый менен бир сый менен чакырам деген, ыйманга келтирем деген, ый менен сый менен келбесең ый менен келтирем деген. Куп болду ушу, баардыгыбыздын пейилибизге жараша болду. Мен сүйүнүп отурам деген ушугачы, ушунчалык ашынып кеткен эле. Мына үнтүрөн айрыкча мына катындар жаман жиниме тийип калган эле жеңе, ушундай нервим кашайып калган эле ушуларгачы. Былтыр алган пут кийимдерин былтыр алган эдем деп жапжаң болсо эми кийбейт жеңе. Ой өкмөт эми таппай калган эле, эч ким кандай дизайнды ойлоп кийим табышты таппай калган эле. Мына ажап болду. Кийимдерди ар түрдүү кийимдерди кийип, мына пут кийимдердин да түрүнү кийип чыгарып
Түгілі чықпай қалған киім қалған жоқ еді. Ақыр Италиядан киім кіп, итальянский деп бір шалдырған синтетикалар бар еді, бәрі жоқ денен көрінген. Ошоны киіп башташты бардығы. Әжап болды бардығы нач. Мен білмеймін жеңі, шул орудың келгені маған майдай жақты, майдай жақты. Құдайым шул орудан өзі білетем. Кімге тигізет, кімге тигізбет, оны құдайым өзі білет. Ол құдайым, ол вирусуз елече, күннігі адамдар бірінің бірі күрелбайған орудан өліп қалып жатты. Жүрегі қарма өліп қалып жатты жеңі. Давление ол бірінің кейінген, кейінген бірі көріп давление ол өліп қалып жатты. Адамдар шұншалық ічтар бір, шұншалық ічіміз боқ адам не, зат болот екен біз. Мұны бір құдай талалы біздің күнімізді кешірмесе еш кім кешірбейді. Әлиям тоба қылышымыз керек. Әлиям шундай қылышымыз керек. Мына киімдерді ки, баланың ұлулығы білінбей қалды еле. Баланы құдай талам қантып беріп, жатқаны қантып төрегенді ұмытып қалды еле. Мына балдарыңызды қармап үйді. Күйелеріңіздің балулығыны білмей қалдық едік. Күйелерге төлке жанжал қылып, төлке күйе бұл, бұл жанжал қылатырған зат бұл, бұның төлке тонай тұрған зат деп, шынтып қалдық едік мұна. Күйелеріңіздің ғана маңдайыңарда отырып қалды мұна. Шол алған көйнектерлерін киіп мұна қатындарыңды, күйелерге көріні үйді отырып қасындар. Еркектер әм ары бері алчаңды әркімдің көзін алаңдат басып қалды еле, мұна еркектер әм көзіге май басып, аялдарын жақшылап көріп асын қандай адаммен жашап атқандарын чей. Шунчалык мага сүйүнүп атам ушул вирустун кегениге. Дагы бир жыл